Президент Садыржапаров Коргоо министрлигинин борбордук оңдоо базасынын абалы менен таанышты. База 2022 жылы октябрда ачылган. Анда курал-жарактарды аскердик техниканы тейлөө жана оңдоо иштери жүргүзүлөт. Базада зоот толгон танкалык техникалык тейлөө жана оңдоо пункту, батареяларды кубаттоочу автоматташтырылган система, сырдоочу цех, өздүк курамга кызмат көрсөтүүчү корпус бар. Президент бар менен таанышып оңдоодон өткөн зоот толгон танкалык техниканы көрдү. Ошондой эле Садыржапаров ракеталык жана артиллериялык куралдардын кампасына барды. Ал жакта бюджеттен тышкары каражатка сактоочу жайлар капиталдык ремонттон өткөрүлүп, жаңылары курулган. Бул багытта иштери дагы улантылат. Президент курал-жарактын, аскердик жана атайын техниканын, жабдыктардын жана формал кийимдердин үлгүлөрү менен таанышты. Мамлекет башчысы көчмө аскердик дала госпиталына дагы барды. Садыржапаров өлкөнүн коргоону жөндөмдүүлүгүн бекемдөөнү жана куралдуу күчтөрдүн материалдык техникалык базасын чыңдоо багытында тапшырмаларды берди.